Салам баарыңыздарга! Бүгүн биз ушундай цветтин, ушундай материал вельвет, караңыздар, ушундай сонун белдемчи чыгардык. Мына, караңыздар, сонун сайма и мындай болуп кооздолгон. Бул мындай болуп запах болуп бири бирине өтөт, а бул болсо оймолору алдына келет. Ошондо бели болсо шырылган, мындай болуп чөнтөгү бар, боковойго сөз коебуз чөнтөк. Анан сборкалары бунун аябай көп, кийгенде сонун отурат адамга. Ушундай фасон чыгардык да. Бул фасон өзүнчө башкача фасон. Караңыздар, белинин бул жери дагы күндөгүлөргө караганда бул башкача дизайн менен чыгардык да, мындайча айтканда. Ремени дагы башкача, мындай өзүнөн чыгардык да ременди. Боковойдо эки жагында тең чөнтөк бар. Цвет дагы өзүнчө сонун цвет. Бул электрик цвет деп коебуз го моуну, ач көк кыргызча айтканда. Баарыңыздарга сунуштайм. Алам дегендер болсо, албетте, номерге жазсаңыздар болот.